Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Ушул кара кашка өспүрүм сатылат, туугандар. Чуң кара экен. Тоголок кашкасы бар. Россиядан келгенине бир ай болуптур. Жаска кунан чыкма экен, туугандар. Бою канча, Эмир? 1,55 экен бою. Бастырчы. Жаныбар. Зардалы куш жылкы экен. Бия, кайтара бер. Минге боло элек экен али. Буттары, ден соолук, баардыгы таза. Мына өспүрүмдүн кашкаларын көрүп койгула, баштарын. Чуң кара экен. Өңү капкара, туугандар. Аркаңкы бир буту ак экен. Колго жоош экен өспүрүм, туугандар. Буну минип үйрөтүш керек экен. Ай, жаныбар. Зардалуу жылкы экен да. Бияка бастырып койчу үйдөгү. Бастыр, бияка, бияка. Буттары баардыгы таза, туугандар. Травма алган жерлери жок экен өспүрүмдүн. Азыр баазын да сурап беребиз. Эмир, баасы канча? 2400. 2400. Кем болобу 2400дү? Болот. 2400 доллар экен, туугандар, кеми бар экен. Кимге жаккан болсо, өспүрүмгө чаласыңар, жаныбар. Сындарын көрүп атасыңар, келгенине бир ай болуптур. А бир карап минсе, минип үйрөтүш керек экен. Жакшылап тарбиялап, буюрса, 2 жаш чыгат экен. Полторашкадан өттү дейм, азыр. Жас келейин деп калат. Адрес Аксыда, туугандар. Ушул жака келип, жанына келип көрүп, жакты, кимге жаккан болсо, сурай бересиңер. Бир бастырчы үйдөгү. Кана, бир айдап кой.